Assalamu alaikum urmаттуу телекөрүүчүлөр. Кутмандуу кечиңиздер менен интеллектуалдар, айымдар жана мырзалар. ЛТРде Билерман Ордо жазгы сериялар. Бүгүн 6 апрель. Барыңыздарга жакшы маанай каалап, бүгүнкү оюнду ачык деп жарыялайбыз. Бүгүн телекөрүүчүлөргө каршы Алия Жумабаева жетектеген команда келген. Анда эмесе мен команданы Ордого чакырууну баштаймын. Демек, бүгүнкү оюнда Кантемир Ормонов келген. Мугалимдик кесипти аркалайт команда мүчөсү. Кийинки катышуучубуз Айдана Сабидилаева. Мектеп окуучусу, 11-класста окуйт. Үчүнчү катышуучубуз Нурахмат Атакелдиев. 1-курстун студенти. Исабек Калбаев. Кийинки катышуучубуз кесип боюнча мугалим, команда мүчөсү Зубаида Калилова, 1-курстун студенти, команда мүчөсү. Жана капитан, команданын капитаны Алия Жумабаева. Мына ушул команда, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерге каршы бүгүн оюн жүргүзмөкчү. Урматтуу Алия Жумабаева жана командасы биздин студияга кош келипсиздер. Сиздер бүгүн экинчи жолу премьер лига үчүн ат салышасыздар. Мен ойлойм, бүгүнкү оюн сиздер үчүн өтө жоопкерчиликтүү болуш керек деп. Алия, команда оюнга даярбы? Маанайыңыздар жакшыбы? Оюнга даяр, маанайлар сонун. Анда эмесе келиңиздер, команданы колдоп бир кол чаап коелу. Жазгы сериялар жаңы кошулган телекөрүүчүлөр үчүн биздин даректерди жазып алыңыздар. Ушул даректер адаттагыдай эле менимче көпчүлүк жаттап калды. Ошон үчүн айтып коеюн, Билерман асың-сызыкча Ордо биздин Инстаграмдагы баракчабыз. Катталыңыздар, суроо калтырыңыздар. Билерман Ордо Фейсбукта баракчабыз бар. Билерман чекит ТВ күчүкчө mail чекит туру биздин электрондук дарек жана YouTube'да Билерман Ордо деп издесеңиздер биздин оюндарыбыз чыгат. Демек, биздин башкы өнөктөшүбүз Барбол кондитердик фирмасы. Барбол адал таттуу, дайыма жаңы гана продукциялар менен бизди кубандырып келет. Жана ошондой эле дагы бир өнөктөшүбүз Актив дизайн, полиграфия жана жарнак борбору. Бардык түрлөрүн кабыл алат. Дагы бир өнөктөшүбүз Таев Костюмс сиздерге сымбаттуулукту жана ийгиликти каалайт. Анда оюнду баштадык. Эсеп 0-0, 1-чи раунд. Биринчи суроо сиздерге каршы Роза Базарбаеванын суроосу келди. Бишкек шаарынын тургуну. Урматтуу билермандар, монитордо кайсы бир сүрөттүн кыскартылган формасын көрүп турасыздар. Мындай карикатуралык сүрөттөр 1980-жылдан кийин СССРдин аймагынан чыгуучу журналдардын кээ бирлеринде ушундай сүрөт чыккан. Демек, сиздер азыр бул эмне карикатураны билдиришин таап беришиңиздер керек. 80-жылдардан кийин СССРдин аймагындагы журналдардын айрымдарына ушул карикатура чыккан. Мен мындай чоң форматын кыскартып койдум. Минута кетти. Бомба турат бул 80-жылдары. СССР бузулуп аткан мезгилге туура келбейби? Жок, Россия 90 Бул жерде журналдарда өтөт да. журналдар болуп атат. Значит, Бул лабиринт Эме сөздөр. жаңылыктын эң жогоркулары. бул моундай болушу мүмкүн. Бул маалымат, бомба маалымат деген сыяктуу болушу. Азыр YouTube'да бомба деп чыгарып ошол Ошол сыяктуу болушу мүмкүн болчу. бирок бул чоң кичинертилген Деген болуп атат. Ошондой бул карикатура болуп атат да. Значит, бул бомба Адамдарды өзүнө тартыш үчүнбү ошондо? 1980-жылы журналдарда да таң өтөт. калтыра турган жаңылык дегендей. Жанагындай СССРдин саясаты боюнча болушу мүмкүнбү же болсо биздеги бомба маалыматтар деген сыяктуучу.
же согуш темасындагы. кыркылган сүрөткөн анан бул жагынан эмне болушу мүмкүн да? Жок, согуш тууралуу болсо анда болбой калат. кичинертилген деп атат. 80-жылдан кийин атат. Журналдарда. 80-жылдан кийин бул куралсыз жанагы Ядро- болгондо Ядролук жарыштар немеси эмеспи болгон жанагы да. ядро Мүмкүн да. жасаш боюнча. Же адамдарды кандайдыр бир өзүнө чакыруу болушу мүмкүн. бул 80-жылдан кийин советтер убагында бул маалыматтарды Чет өлкөгө чыккан журналдар бар. чет өлкөгө чыккан маалыматтар Ичиндеги СССРдин ичинде маалыматтарды сыртка чыгаруу болот. Бул максат ошол биздеги маалыматтар, бомба маалыматтар деши мүмкүн да, өтө кызыктуу деген сыяктуу элди өзүнө тартат. Ошондо Жаңы баягындай бир ачылыш жасадык деген ошого нерсе. кайсыга токтолдук? Бул ошондо адамдарды тартыш үчүн кандайдыр бир маркетингдин жолу болуп калат да. Убакыт аяктады Алия. Урматтуу алып барчу командабыздын атынан Ормонов Кантемир мырза жооп берет. Биздин жобубуз боюнча бул ошол журналдарда бул маалымат өтө актуалдуу деген сыяктуу карикатурада берилген. Бунун ар жагында куралсыз согуштар болгон ошол 80-жылдары. Ошол биздеги жаңы чыгарылган оружиялар боюнча мында кыскача маалымат болушу мүмкүн. Түшүнүктүү жооп кабыл алат. Эгерде бул сүрөттү кеңейте турган болсок, жанындагылар эмне болуп чыгышы мүмкүн анда? 1980-жылы Москвада жайкы олимпиадалык оюндар болгон. 1984-жылы АКШ Лос-Анджелестеги олимпиадалык оюндарга СССРди чакырбай коет. Саясий тирештен улам. Кантемир мырза. Ошого байланыштуу СССРдин саясий бюросу бойкот иретинде ошол АКШтагы олимпиадага мына ушундай сүрөттөр жарыялап салган. Кайсы бир континентте булар эме болот экен, билесиздер, олимпиада 5 шакекче турат да, туурабы? 5 шакекченин бири да бул. Мисалы үчүн сиздерге ошол мен карикатуралар карап көрдүм, аябай көп карикатуралар чыккан экен, мындай көрүсүздарбы? Ушул сыяктуу мисалы кызылы СССР эми кызыл түстүү символду алып жүргөн болсо, ушул сыяктуу карикатуралар аябай чыккан да. Анын бири ушул мисалы үчүн бомба коюу. Но 5 шакекченин бири Кантемир мырза. 5 шакекченин олимпиада 5 шакекченин бири. Маселе ушул жакта болчу. 1-0 эсеп. Сагын Мамандын командасында бир жандануу байкалды. Менимче кимдир бирөө тапкан окшойт. Экинчи раунд. Же Алишер таптı, же Жалахет таптı, же Сагын таптı, билбейм. Чыгып. Чамдаңыздар, Алия, чамдаңыздар. Бул жерде Исабек мырза, Кантемир мырза буга чейин ойноп кеткен, тажрыйба жетиштүү деп ойлойм. Нуриза Каратаева Адамжар оюнунан сиздерге каршы суроо берет. Сиздерге ошол кездеги бир сүрөт, ошол убактагы колдонулган бир предметти көрсөтөйүн. Мисал катары ушул кыз тагып көрүптүр. Үстүндө мына коңгуроо окшоп турат, коңгуроо окшоп турат. 17-кылымда Европанын айрым өлкөлөрүндө кээ бир аялдарды жазалоо үчүн ушул сыяктуу темирди аялдардын башына кийгизишкен. Бул темир баш кийимдин бир өзгөчөлүгү болгон. Демек, муну кандай аялдарга кийгизишкен? Жазалоо иретинде кандай аялдарга кийгизишкен? Бүгүнкү күндө деле ошондой мүнөздөгү аялдар бар коомдо. Бирок эми бүгүнкү күндө албетте мындай кылбайт. Балким убакыт кетти. Ушак сүйлөгөн аялдар Көп бар. сүйлөгөндөргөбү? Ушак сүйлөгөн аялдар бар. Оозунда неме турат. 17-кылымда неме болгон жанагы? Сүйлөтүп турат да, каерде кетип атат, эмне кылып атат? 17-кылымда баягындай 17 аялдардын укугун эмелер көп ишенерээк болгон го, болгон. төмөнүрөөк. Ошондо аялдардын укугун коргойм деп чыгып, Ошондо кандай аялдар? Бизче айтканда феминисткалар деп ойлойсуңарбы? Мүнөздү эске алгыла. Азыркы күндө мындай мүнөздүү аялдар бар. жалган маалымат тараткан. Азыр деле андай адамдар барбы? Ошондочу. Феминисткалар эмеспи? Ал убакта андай азыраак болгонго деген. Жок, Мүнөз ал жерде жалган. Бул жерде 19-кылымда деле андай аялдар бар болчу өзүчө. Жалган маалымат таратты. Жалган маалымат тараткан же ушакчы аялдар. ушакчы. Ушакчы аялдар болушу мүмкүн да. Анан О, башындагы эмеге көңүл бурайлы. Башында көрдүңөрбү? Коңгуроо. Же Коңгуроо кыймылдап ким кайерде кетип атканын же билип турат да. сүйлөгөн учурда, Сүйлөгөн сайын кыймылдай берип. сүйлөгөн сайын кыймылдап кулагына. Оозунда. Ошо менен эгер Оозундагысы бул сүйлөйт, анда бирок жегени кыйналат да. Көп сүйлөгөн анан Оозун Ошол жаап укпайт коет. да.
ошондо биздин күйөөлөрүн тоготпогон аялдар дейт артында. Таштап кет. коңгуроо эмне кызмат аткарат? Коңгуроо кайсыл жерде ал экен? кызмат өлүп кетти. Жеп. Биягына мүнөздү табайлы. Кайсыл жерде? Алия ким жооп берет? Ай, Урматтуу алып баруучу командабыздан Исабек агай жооп берет. Исабек мырза. Урматтуу алып баруучу команданын атынан сүйлөп жооп берип көрөйүн. Бул жерде 17-кылымга барсак, бул аял киши мүнөзүн табыш керек болуп атат. Кандай аялдар деп. Мисалы үчүн көп сүйлөгөндө дагы туура эмес маалыматтарды сүйлөп, жалган айтып, ошого айткан аялдар болушу мүмкүн деп атабыз. Жазалуу иретинде аларды. Мындай темир баш кийимди ушакчы аялдарга кийгизген, жооп тура. Кайсы жерде жүрсө коңгуроосу үнү чыгып, адамдар андан узакташканда, бул ушакчыдан узагыраак болойлу деп. Караңыздар, Европада адилеттүүлүккө аракет кылган ошол кылымдардачы. Команда теңдешип алды. Андан ары оюнду улантабыз. 3-чү раунд. Ушакчы адам жөнүндө данышмандардын ошончо сөзү, цитаталары бар, пайгамбарыбыздын ошончо хадиси бар. Ушакчылык жакшылык эмес, кыскасыча. Бирөөнүн күнөөсүн өзүнө алып, анан дагы айтор бул жакшы нерсе эмес. Канат Абдукеримов Ош шаарына силерге каршы суроо берет. Суроону окуйм. Бул империя 1000 жылдан ашык убакыттан бери жашап, 2 континенттин аймагында түптөлгөн жана анын символу кош баштуу бүркүт менен белгилүү болгон. Ошол кезде кош баштуу бүркүт. Аны кийинчерээк бир нече мамлекеттер кабыл алды. Кайсы империя жөнүндө сиздерге телекөрүүчү суроо берип жатат. Кетти. Россияда бар бүркүт экибаж. ооба. Россия Бирок империя. 1000 жыл жашаган. Мурункудо деп сурап атат. 1000 жыл мурунку Россияны эмес, башка нерсени сурап аткан болушу мүмкүн да. 1000 жыл жашаган жыл, Россия ооба. империясы. Жок, 1000 жыл жашаган эмес. Жок, андай жашаган эмес да. Осман империясы ошондой узак жашаган империялардын бирине кирет. Эки континентте орун Бирок алган. Осман империясында болгонбу кош бүркүт? Осман империясында Жок, анда жок да, анда ай бар да. Бүгүнкү күндө кабыл алды деп атпайбы Бүгүнкү күндө мени? кабыл алды. Империя катары кабыл алыштыр, э? ооба. Айла жактан кабыл алсак бул жерде Россияны Неменин- алышыбыз кайда? Себеби Орусияны азыр баягындай Американы тааныбай, мисалы үчүн баягындай болуп талашып атышат. Ооба. Ал бирок өз алдынча федеральный эми Федерация болуп атат. федерация болуп атат. Россиядан башка дагы 2 континенттүү болгон империялар кайсы? Империя катары Булардын узактыгы да ошо эмеге жетиши мүмкүн да. 1000 жылга. Ошо жетишим. Македонский. бүркүткө токтогондо Россияны алып берели. Россияныбы? Башка кайда дагы эки баш бүркүт, башка немеде жок, э? Ким жооп берет, Алия? Урматтуу алып баруучу командасынын атынан Ормонов Кантемир мырза жооп берет. Бүгүнкү күндө дагы азыркы күндө колдонулуп келген Россия колдонулуп келип атат. Ошол учурда колдонгон азыркы күндө ошолор дагы ошол мамлекет империядан алынган болсо биз Рим империясы деп берип көрөбүз. Рим империясы деп эсептейсиз. Жооп кабыл алынат. Мага бир 4-5 империяны санап бериңичи билген. Рим империясы 1, Империясы, Осман империясы, Осман империясы 2, Кытайлардагы империялар бар. Хан империясы, Хан империясы, империялары, Син Син империясы, империялары. Бирок сиз эстей албай калган Византия империясы жөнүндө сөз кетти эле, урматтуу билермандар. Византия империясы 2 континент, бүгүнкү күндөгү Түркия жайгашкан жер. Ошол эле Осман империясына чейинки империя. 2-1 телекөрүүчүлөр тарапка кетип калды бул упай. Суроосы Канат Абдукерим Куттаев телекөрүүчү тарапка 1 упай кошту. 4-чү раунд. 4-чү раунд. Византия деген сөз сиздерден чыккандай болбоду, Алия? Кантемир чыктыбы? Чыкпады. Осман империясы. Осман империясы. Осман империясы. Bir кадам нарыраак барыш керек болчу да, bir кадам аркыраак. Византия империясы бирок чоң империя болгон, урматтуулар. Гүлбара Токоева Өзгөн районунан сиздерге каршы суроо берет. Күндөрдүн биринде дейт. Азирети Алиге бир киши келип, эмнегедир ырыскым тарып баратат деп даттанат. Эмнегедир ырыскым тарып баратат. Анын себебин билгиси келген Азирети Али тиги кишиден мүмкүн сен өзүңө тиешелүү болбогон калем менен жазып жаткан чыгарсың дейт. Жок дейт тиги киши, мен өзүм калем менен жазам дейт.
Анда Азирет Али, анда сен сынык тарак менен чачыңды тарап жүрбөгүн дейт. Жок, мен тарагым бүтүн дейт. Азирет Али, анда болсо сен өзүңдөн жашы улуу адамдардан оозунуп алдыга басат окшойсуң. Жок, мен эч качан андай кылбайм дейт. Бүгүн мүмкүн сен багымдат намазынан кийин уктайт окшойсуң десе. Жок, уктабаймын дейт. Ошентип Азирет Али дагы бир суроо берет. Ошол суроону бергенден кийин ал киши мойнуна алат экен. Мен ушул нерсени кылбай атыпмын деп. Эмне деген кетти. Эгерде айтат болот, сен өзүңдүн акчаңды кайра эме садага берсең, алында сен акчаң кемейбейт, кайра көбөйөт деп айтылат го. Эгер аны жар салып отурган Сен- болсоң, же неме кылган садакасын Сен жар салып садака жаткан бербей болсоң, атасың деген болушу мүмкүн. Дагы ойлорду айткыла, оюңарды айткыла, ойлор. Садаканын түрү бар, баягы зикирге кылганда, берке. Жок, ачык садака, жабык садака болуп айтылат да Бул негизи. жерде сынык таракта атат го, ошондо мен чынын ойлодум да. Чынында дагы сен ырыскың төгүлүп кетет сыныкты колдонсоң. жок, бирок аны жок андай кылган деп айтып атпайбы? Же балким ошол чыныдан болушу мүмкүн, же болбосо негизи Намаз толук экен, башка нерсе бар толук экен, ошондо садака жөнүндө айтылган жок да. садака жөнүндө айтылган жок. Ушул жерде берген сайын көбөйөт. Садака эле эмес, неме малың мынча болгондо мындай беришиң керек деген ал зекет ал зекет өлчөмү бар. Сенин малыңдан өлчөм бериш керек. Бул жерде бардыгын айтат да, Дагы бир маселе бар. Туугандарың менен карым катнашты үзбөй атасыңбы деген маалымат бар. Ошол да болушу мүмкүн. Себеби сен туугандарың менен мамилең канчалык жакшы болгон болсо, рызкың дагы көбөйөт да. Ошону дагы эме эске алайлы. Кайсы бирине эме токтолобуз, дагы ойлорду айткыла. Туугандар менен жакшы мамиле кылбай атасыңбы, туугандардан кол үзбөдүңбү, ошол дагы Аялга кирет. мамиле кылганчы. Садакага токтолду. Садака. Дагы ойлорду айткыла болсочу. Алия, Урматтуу алып барчык, командабыздан Айдана айым жок берет. Айдана. Ырыскым тарып баратат деп атат да. Ырыскы кандай учурда тарыйт? Бул тууралуу аябай көп суроолор келген. Кандай учурда ырыскы тарып кетет? Ушул көйгөйдү чечсең анан кийин ырыскың кеңейет экен деп айткан экен да Аличе. Ушул нерсени сен унутуп калып атыпсың деп жооп бериңиз. Бул жерде бардыгын айтып кетти. Ошондо биздин оюбуз акыркы бул шүгүрчүлүк. Шүгүр кылбаганын айынан сен мындайча айтканда ырыскың көбөйбөйт деп жооп берет. Жооп кабыл алынат. Шүгүрчүлүк кылбай атыпсың дейт. Негизи талкууда бир жакыныраак нерселер, варианттар чыкты. Ордодон сурап көрөйүнчү. Сагым мырза, сизде кандай вариант бар? Урматтуу алып баруучу, бул нерсени биз окуган элек. Эгерде унутпасак, бул жерде так айткан, сен эртең менен же дайым ата энең үчүн дуба кыласыңбы деген да. Сөз ата эне үчүн дуба кыл деген да бата. Ата эне үчүн дуба кылбай аткан экенсиң, ошон үчүн ырыскың тарып кетиптир дейт. Ал чындыгында ошону мойнуна алат да. Мен ата энемди унутуп коюпмун. Намаз учурунда дуба кылбайт экенмин аларга. Ошон үчүн ушундай болуп атыптыр деп, ошондон кийин ата энесине ар дайым ден соолук тилейт экен. 3-1. 5-чи раунд. 5-чи раунд. Бир суроо келген. Ырыскыңдын тар болушу дагы, кең болушу да ушулардан депчи. Ошо ордого келген ушул суроочу. Ырыскыңдын тар болушу, кең болушу дагы ушул эле адамдардан байланыштуу депчи. Саид Алихан, Кара Суу районунун тургуну, силерге каршы суроо берет. Суроосуну кунт коюп көңүл бурабыз. Сиздер, урматтуу билермандар, сүрөттүн экинчи бөлүгүндө кандай прибор болуусу керектигин таап бериңиздер. Сүрөттүн экинчи көрүнбөй жаткан бөлүгүндө кандай прибор болушу мүмкүн? Кетти минута. Жок, бул эме. Приборду атат. Эме Аба райын аба райын өлчөй турган Градусник болушу Бул мүмкүн. жатат Термос. любой аба райында уктатат да. Баарында уктатат. Жок, Тамак аш комнатага болушу коюла мүмкүнбү? турган бул Кондиционер. термометрби? Термометр болушу мүмкүн. Себеби бул комнатадагы абаны эмени өлчөйт да, себеби биринчи Бирок Бирок неменин кандай мышыктын абалынан неме кылышы мүмкүн деген маанидеби? Мышыктын абалынан күнүн кандай болушун билиш керек деген бул маанидеби? прибор болуп атат. Ошо күндүн кайсыл учурдагы эмеси. термометр. Ал термометр адам. Термометр өйдөсү билесиңерби? Пикке чыкканда кызарып кетет гочу. Ооба. Кызыл жогорулай берет. Биринчи Ылдыйлаганда минуска. Бул наоборот коюлуп калган болчу. наоборот коюп Жок, ошол. Жок, ошо тескерisi. Термометр прибор. Ооба.
Прибор дегенде баягы идиш, химиялык идиштер элестет. Жок, ал да приборго кирет. Ошол кириши мүмкүн. Дагы кандай варианттар бар? Дагы айткыла. Бул жерде бир эле аба болуп турат да, ошол өлчөм. Аба ырайы болуп атат да бул жерде маселе. Аба ырайына байланыштуу болушу Неме мүмкүн. өлчөттү аба ырайыны? Мышыктын мисалы үчүн өйдөсүндөгү карасаңар уктап атат, андан кийинки Уктаган жаныбардың эмес да. ошо природага карап уктайт да. Күмбүркө. Любое время уктатат. Душка бар, любой бар. Көзү ачык болгон. Алия ким жооп берет? Командабыздын атынан Калилова Зубайда. Зубайда. Бизде жооп термометр. Көрүнбөй жаткан жагында термометр бар, жооп турат. Мышыктын аба ырайына карап жатканын эстеп калыңыздар. Чалкалап жаткан болсо күн ачык, түйүлүп жаткан болсо күн жайыт, күмбүркөк абалда бир аз түйүлөт экен. Айтор, мен ушундан эми мындан бияка мышыгым бар да үйдө, мен маани берип баштайм эмичи, кандай жатканыначы. 3-2 эсеп, 3-2. 6-чы раунд. Мисалы үчүн жаныбарлар аба ырайына мындай ар кандай реакция жасайт. Балыктар, иттер, жыландар жер тирөөнү сезүү мүмкүнчүлүгү аябай жогору. Бирок мышыктар аба ырайы сезүү мүмкүнчүлүгү жогору экен да. Алар аябай тез реакция кылат экен тышкы аба ырайыначы. Жаны Узак Садир уулу База коргондон силерге каршы суроо берет. Жаны Узак Садир уулу. Байыркы май эли жамгыр же мол түшүм сурап жаш балдарды суу толоч үңкүлөргө таштап курмандыкка чалган учурлар болгон экен. Эми ал калк чындыгында аябай бир мындай адашуу жолунда болгон да. Курмандык көбүнчө 3 жаштан 11 жашка чейинки кыздар болгону сөөгүттөрдүн жанындагы зер буюмдарынан белгилүү болгон. Үңкүрдөн табылган 127 адам сөөгүнүн 80% кыз балдарга тиешелүү болсо, 20% кимдер болушу мүмкүн? Кетти 20. Кыз балдарга деп бирок уул балдар айтылбады го, уул балдар болушу мүмкүнбү? 80% кыз балдар деп айтылды. Өлүп атат да, өлүп атканда бул жерге жандыктар дагы болушу мүмкүн ба? Өлүктү жегеничи? Жырткыч жаныбарлар түшү мүмкүн, а? Жок, токтосоңор дагы бир вариант бар. Бул жерде мен зер Май буюмдар эли дегенди деп дагы атат эске алдым да. Зер буюмдар болуп атат. Май эли жакта ошол Жок, жаныбарлар бар. зер буюмдар деп айтып атканда, Зер буюмдар жанында табылып атат да, значит бул жерде зер буюмдар кандай бир нерсе бериши мүмкүн зер да. буюмдарды мисалы азыр бизде деле бар го, жанагы өлүктүн эгер шакеги же сөйкөсү менен көмүлүп калса, аны барып урдап чыгышат го өлтүрүлүп жерденчи. Жерден. Жанагы кинолор бар го, колуна кесип алып, кийин кол өсүп чыга турганчы. Ошондо зер буюмдарга түсүп чыга албай калган деген ойдо. Ооба. Ошол зер буюмдарды Зер буюмдарды урдаган уурлар болушу мүмкүн, ушул урдаган адамдар. Зер буюмдарды урдаган адамдар. Уурларды. Бул жерде өлүп кеткен ал чоң. Бул жерде Жок, тушоп кара чыга албай калган дейсизби? өзү ала албай ошо 20% Бул жерде адамдар. үңкүрдүп аткан үчүн үңкүргө Алия, Ошондо урдаган адамдар. 20% кимдер? Ортодон жардамласаңыздар болот. Сиздер бир упай аркадасыздар. Же бонус алсаңыздар болот. Кандай кыласыз? урматтуу алып барчу. Өзүм жооп берип көрөм. Буюрса. Жооп бересизби? Бул суроонун жообу биз токтолдук. Ал жерде зер буюмдар деп айтылган үчүн ал жерде ошол зер буюмдарды уурдаганы барган адамдар болушу мүмкүн. Калып калганбы? Чыга албай калган. Чыга албай калган. Жооп туура, жооп туура. Уурулар, ошол зер буюмдарды уурдаганы барган уурулар чыга албай калган экен ошол жерге барыпчы. Көрдүңүздөрбү? 3-3. Баягы сагызган сактыгынан эмес, суктугунан өлөт деген сөз ушул жерге түшөт да. Жакшы, жакшы, теңдешүү, 7-чи раунд. 7-чи раунд. Майя эли деп 2012-жылы дүрбөлөңгө түшүп дүйнө кыямат болот экен деп. Ошо Майянын календари деп. Бул Майя өзү бир карышкырдын тырнагына сыйынып жүргөн элдер болсо, каяктан кыяматка эмне билип койгон деген суроо жаралат. Актив дизайндан суроо. Осман империясынын учурунда ушундай бир эреже болгон экен. Эгерде мал сойгон касап сойгон малынын саны 1000ге барганда, ал кесибин токтотуп, башка кесипти кылыш керек экен. 1000ге барганда. Кандай кесипти аркалаш керек болгон? Минута кетти. 1000ге барганда кесип. Мисалы үчүн кыргыздарда да бар да жанакы 1000 кийик аткандан кийин мергенчилер токтоткон өзүнүн ишинчи.
Себеби жанакы малдын немеси обалы дагы бар деген. бирок касапчыларга ал нерсе керек жок да. Касапчылар кандай иш кылышы мүмкүн? ошол неменин малды кайра сатып эмеспи? Мондай деген мал дагы сөз баккан бар. кайра болушу мүмкүн. Мал баккан ошо себеби. Мындай көздүн күнөөкөр сезип туруп, ошо малдарды кайра көбөйтүш мүмкүн. кайра Себеби бир дарак кыйсаң 1000 дарак эк деген сөздөр бар. Малчы болгон болушу мүмкүн. Дагы кандай варианттар бар? Мал багып. бул жерде малды союп өлтүрүп өзүнүн мына жүрөгү карарып кеткен дагы анан кийин тоого же бир жактарга чыгып малдарды өзү баккан. Мал багышы мүмкүн. Жанагы союп атканда мисалы үчүн боор таш болуп калат да ужечи. Ошол учурда же касап болгондон кийин уже Малдан башка да эмне бар? Мындай жумшагыраак иш кыла тургандай. Касаптар Диний кызматкер болуп кеткенби же? жок, андай болбойт да. Осман империясы Же болбосо Осман империясы болуп атат. Бул жерде жанагы империясын эмес экен. Согушка да болушу мүмкүн. Согушка даярдан аскери болушу мүмкүн. Согушка барышы. уже жүрөгү катып Көзү канга толуп калган болот. ооба. Эме мыхат деп коет да. Алия ким жооп Аскер берет? болобу? Бирок калып калбай ал 1000 союучу. Урматтуу алып барчу командабыздын атынан Ниса агай жооп берет. Исабек мырза. Урматтуу алып барчу, өзүм жооп берип көрөйүн. Биз биринчи эле вариантта токтолуп атабыз, ушул жанагы бир дарак кыйсаң 1000 дарак эк дегендей малчылык кылышы мүмкүн, ошол малдардын санын көбөйтүп кайра деген ой болот. Кайра мал баккан. Ооба. Жооп кабыл алынат. Өзү малдан жадап жүрсө кайра мал бактырасызбы, Туура жооп. Кантемир айтып атпайбы? Көзү канга толуп калган депчи. Анын жүрөгүнө да ошол нерсе өтүп кетиши мүмкүн да. Америкадагы соттордун анализдөөсүндө адам өлтүрүүгө шектелгендердин 80% мурунку жашоосунда, мындай ага чейинки кайсы бир убактысында касап болуп иштеген аныкталган да. Көрдүңүздөрбү? Ушундай да. Демек, Осман империясынын учурунда 1000 мал сойгон адам 1000ге жеткенде сойгон мал аны токтотуп гүл өстүрүү кызматын аткарган. Гүл өстүрүү. Гүл эккен, багбанчылык кылган, гүл эккен. Эмнеге анын жүрөгүн ачыш керек болгон. Жүрөгүн ачыш керек болгон, көз карашын өзгөртүш керек болгон, назиктик кириш керек болгон, көңүлү ачылыш керек болгон. Себеби аябай 1000 мал союш бул оңой нерсе эмес. 4-3 болуп калды кайрадан телекөрүүчүлөр. Актив дизайндын суроосун команда таппай калды, 1000 сомду ала албай калды. Сиз кой союшту билесизби, Исабек? Ооба. Канча кой сойдуңуз ушулага чейин? 10га жакын болсо. 10га жакын, дагы 990 бар экен, Сиз гүл эгиш үчүн 990. Жок, азыртадан гүл эге бериңиз. Ойнулатылат 8-чи раунд. 8-чи раунд. Раунд. Команда бүгүн жеңип кетеби же жокпу? Жахангир Ахраржанов Кадамжай районунан силерге каршы суроо берет. Урматтуу билермандар. 15-кылымда италиялык сүрөтчүлөр өздөрүнүн картиналарын тартууда сүрөттөрүнө жөргөмүштүн сүрөтүн кошо тартышкан. Сүрөткө эч кандай тиешеси болбосо дагы сүрөтчүлөр бир максатты көздөп бул ыкманы колдонушкан. Маселе сүрөттө же башка нерседе эмес, маселе сүрөт жаңы тартылып бүткөн учурдагы бир нерсенин алдын алуу болгон. Силерге суроо. Эмненин алдын алуу максатында сүрөткө жөргөмүштүн уясын тартышкан. Урматтуу алып барчу, Мөөнөт мырза жооп бар. Жооп бар Мөөнөт. Ким жооп берет? Кантемирби? Жооп бериңиз. Биздин жообубуз боюнча бул жерде жүргөмүштүн сүрөтүн тарткан себеби ал жерге чымын, чиркейлер конбош үчүн. 4-4 жооп тура. 4-4. Чымын, чиркейлерди коркутуу үчүн ушундай ыкманы колдонушкан. Команданын үнөмүнө 1 минутта калды. Керектүү учурда пайдаланат. 9-чу раунд. 9-чу раунд. Командада мүмкүнчүлүктөр пайда болууда. Командада мүмкүнчүлүктөр пайда болууда, бирок теңдешүү. Бир жактуу пикир айтуу да кыйын. Блиц раундга келип токтоду. Блиц раунд
3 суроо 20 секундадан. Кеттик анда блицке. Урматтуу билермандар, Ислам Шайлокул уулу Аксарайынан силерге каршы суроо майнтуроо көңүл бурабыз. Бул Бавария футболдук клубунун эмблемасы. Дүйнөнүн 6 жолку чемпиону, Германиянын 32 жолку чемпиону, эң таанымал, дүйнөнүн мыкты футболчулары ойногон бул клуб. Логотипке көңүл бура турган болсок, мында FC Bayern деген, Мюнхен деген жазууну көрүп турабыз. Ортосунда символ кылып Бавариянын флагы чагылдырылган. Сиздерге суроо. Дагы бир ушундай Бавариянын флагын чагылдырган логотипти, мындайча айтканда дүйнөлүк бренд катары таанылган бир логотипти 20 секундда таап бериңиздер. Кандай логотип? Жооп бар. Урматтуу албарчы. Жооп бар. Жооп бериңиздер. Бул суроого Айдана жооп берет. Айдана? жообу бул BMW. BMW. Жооп туура. Кийинки суроо. Азамат Бегматов Ош шаарынан силерге каршы суроо берет. Урматтуу билермандар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты дейт. Ушундай бир хадис экен. Эки ач көз адамдын курсагы эч качан тойбойт. Тырнакчанын ичинде ач көз деген сөз. Эки ач көз адамдын курсагы эч качан тойбойт. Тырнакчанын сыртында десек болот, ичинде десек болот негизи. Биринчиси байлыкка ач көз адам чындыгында тойбойт экен. Экинчиси кандай адам? Эмнени назарга тутуп атат пайгамбарыбыз? Кетти 20 секундда. Биринчиси байлыкка болуп атат. Демек бундан байлыктан сырткары чыгайлы. Демек Неме билимге суусаган адам болушу мүмкүнбү? эч качан билимге суусаган адам болушу мүмкүнбү? Билимге тойбойт. Тойбойт. Билимге суусаган адам. Эч качан тойбойт дегенде. Дагы кандай ойлор бар? Дүйнөгө тойбойт эмеспи? Жок, бул жерде дүйнө айтылды, байлык уже дүйнөгө кирет. Демек бул Жашоого деген мааниде айтып атам. ооба, бул билимге суусаган адам эч качан тойбойт. Алия? Урматтуу албарчы, биздин жооп Зубайда Айым берет. Билимге суусаган адам эч качан тойбойт деген маани. Эмнеге суусаган? Билимге. Билим илимге. Жооп туура. Билим илимге суусаган адам, билимге илимге ач көз адамдар аябай көп. Аны биз туура кабыл алышыбыз керек. Жакшы дешибиз керек ошондой ач көздүктүчү, илимге болгон. Мээрим Тыныбек кызы Алабукадан 3-чү суроо эгер туура тапсаңыздар, билетти утасыздар. Өткөндө Таттыгүлдүн командасы билетти уткан бирок. Францияда тамактын сапаты маанилүү экен, чындыгында. Тамактын сапаты. Англияда болсо тамактануу адеби маанилүү экен. Германияда болсо менюдагы ушул нерсе маанилүү экен. Эгер ал баасы болбосо, эмне болушу мүмкүн? 20 секундда кетти. Менюдагы Түзүлүшү. Түзүлүш. Германияда негизи. Негизи Германияда сүрөтү коюп берет, сенасы коюлат. Сенас маанилүү. Жок, акчасы эмес деп атат. Булар убакытты баалайт да, ошону эске алайлы. Убакытты баалайт, канча убакытта даяр болот. Ошону эске алайлы. Сразу убакыт. Канча убактысына. Даяр болчу. Ооба. Дагы варианттар барбы, айткыла? Сразу убакыт. Убактысы. Алар Россия көркөнү баалап жүрүшөт да Германиядагылар. Алия? Менюда ушул нерсе маанилүү деп атат. Эгер баасы болбосо, эмнеси деп атат? Ким жооп берет? Кантемир мырза жооп берет. Биздин жообубуз боюнча ошол немис элдери бул убакытка так болгонуна байланыштуу. Канча убакытта даяр болушу маанилүү. Менюга жазат дейсизби, жооп кабыл алынат. Германияда менюда тамактын саны маанилүү экен, урматтуулар. Тамактын саны, канча тамак аш тизмекте бар, ошого карашат экен. Тилекке каршы билет раунд аттиң 3-чү суроодон токтоп калды. Тилекке каршы телекөрүүчүлөр тарапка упай кетип калды азырча. 5-4 болуп калды. Алия, 5-4. 5-4 болуп калды. Эми чамдаш керек. Эми мүмкүн болгон шансты колдонуш керек. 10-чу раунд. 10-чу раунд. Австрияда бир ресторан уккам, Дрезден шаарындагы.
ар бир столдо 10 минуталык секундомер бар экен. Эгерде 10 минутадан кечиксе заказ кылынган тамак, ошол тамак бекер ичет экен да. Жамалидин Нурбаев Араван районунан силерге каршы суроо берет. Урматтуу билермандар, учурда кайсы бир үйдө жаш бала төрөлсө, биздин Кыргызстандын деле мисалында айтайын, төрөлгөндөн тартып эле анын уул же кыз экенине карап биз кийим тандап кийдиребиз. Уул балага уул кийим, кыз балага кыз кийим. Орто кылымдарда Европада динчил үй бүлөлөр, аристократ үй бүлөлөр динчил, эми көпчүлүгү ал убакта динчил болгон. Уул болобу, кыз болобу 7 жашка чейин бирдей узун кийим кийгизишкен. Бирдей. Мисалы үчүн ошол доорду чагылдырган кинофильмдерден деле биз мисалы үчүн көрүп калсак болот да. Эми силерге суроо. Эмне үчүн 7 жашка чейин уул балдарды да, кыз балдарды дагы узун көйнөк кылып бирдей кийимде чоңойтушкан? Минута кетти. Аристократ анан динчил. Түз алып туруш керек. Себеби баягы узун кийгенде жанакындай чоң аттар да ойлорду айткыла. Ошондой болушу мүмкүн, же болбосо баардыгы бирдей кийинип атат да. Аристократтар Бул жерде динчил кызы дагы баласы дагы. Динчил деп атпайбы кана? Динчил болуп атат. Динчил болгон ошого да байланыштуу болушу мүмкүн, кандай болушу мүмкүн? Мисалы үчүн жаш баланы башынан өнүктүрөбүз го, чоңойгондо ошол динге эме болуш үчүн узун кийинип, мисалы үчүн неге анда жаштыгынан болуш балдарга бирдей болот? жаштыгынан дагы ошол өзүнүн денесини түз алып түшүш үчүнбү? бул жерде ошондо денесини болушу мүмкүн, өзүнүн формасында бирдей чоңойтуш үчүн. Аристократтар басканда, отурганда, ооба, бардыгыны баягындай элегантный болуш керек, ооба. Европада орто кылымдарда да атат динчил аристократ. Аны кинолордо да көрөсүң, узун капка окшош баягындай кийим, капка окшош кийимдерди кийгизген. Кыздар башка себеп жок. Бирок оору-поорудан эске албайбызбы? Оору-поорулардан улам сакташ үчүн. Көз тийүүдөн болушу мүмкүн. Көз тийүүдөн сакташ үчүн бул динчил болуп атат. Демек, динде бул ошол нерсеге кызыккандар бар да. Анан жаш балдар ойногондо дагы баягы бөлүнбөш үчүн. Сен кызсың, сен баласың дегендейчи. Буларга бирдей кийим кийгизе турган болсо, анда расасына дагы анан кийин өзүнүн Жок, бул жерде раса бөлүнөт, себеби ал орто кылымдарда жанагы бай кедей болуп. бай кедей ошо. Кошкон нерсе башка балдарга аларды. Ооба. Бирок 7 жашка чейин бирдей кийген. 7 жаштан кийин эмне болот? 7 жаштан кийин эмне болот? Бөлгөн. 7 жаштан кийин өзүлөрүнүн Жок, ал мезгилде 7 жаштан мектепке барат деген нерсе жок болгон да. кайсы жок болот? Бой Кантемер. Баскан үйрөнгөндөр ошолорун айтайбы. Туура басты, туура. ошондон Өзүн алып. Алия, демек динчил үй бүлө диний көз караштан улам ошондой бир 7 жашка чейин кийгизишкен, айырмалабай. Кыз балага бирдей. Жооп бересиздерби? Ортодон жардам аласыздарбы? Үнөм колдоносуздарбы? Сиздерде үнөм бар, же ортодон жардам аласыздарбы? Ортодон жардам сурайбыз. Урматтуу ордо, 20 секунд убакыт берем. Эмне үчүн ошондой көйнөк кийишкен? Бир көз караш, диний көз караштан улам. Кетти 20 секунд. Көз тийүүдөн. Кандай? Адамдын кызы баласы бар экен билбешти да. Мурасбор деген. Жалпы айтканда көз тийүү. Бул жерде динчил дегенде ошо көз тийүүдөн сактаныш үчүн болуп калат да. Укугу бирдей болсун, мен ошону айттым да. жок, бирок ал жерде укугу бирдей болбойт да. Орто кылымдагы Аристократтар ансыз деле айырмаланып турат да. Диний жакына көңүл бурсак, көз тийүүгө токтолду окшойт. Мектепке барат, анан экиге бөлүнөт болот да, кыз бала болуп. Биякта жүргөн чыгат. Мектепке чейин Алия, ишенимдүү вариант барбы же бонус аласыздарбы? Себеби эсеп 5-4 да. Урматтуу алып барчы, бул суроого өзүм жооп берип көрөйүн. Ортонун жардамы менен биз көз тийбеши үчүн деп токтолдук. Көз тийбеш үчүн. Демек 7 жашка чейин көз тийбеш керек. 7 жаштан кийин тийсе тие берсин, Жаш балага көз бат тиет да. Ошол себептүү. Жаш баланын да жүзүн көрсөтпөй элге дешет го. Душмандардан сактануу. Түшүнүктүү. Жооп кабыл алынат. Эми мен жоопту кабыл алышым керек. Туура жооп. Бизде мусулмандар да, мисал үчүн, Алия. Уул бала 12 жаштан кийин, кыз бала 9 жаштан кийин баягы акыл эс кирип, балакат жашына жеткен эсептелет. Ага чейин алар толук акыл эске кире элек деп айтылат да.
эгерде Кудай сактасын кокус ошо жаштарга жетпей каза болуп кала турган болсо Исабек, анда биз эмне дейбиз? Булар сурагы жок дейбиз да, периште дейбиз. Эми Европалык динчил үй бүлөлөр дагы 7 жашка чейин булар периште сыяктуу болот деп эсептешкен. Айырмаланбаш керек, булар кыз балалыгы билинбейт, себеби булар периште сыяктуу 7 жаштан кийин акыл эси кирип баштайт деген түшүнүктө мына ушундай кийимдер кийгизишкен экен. Көз тиет эмес, урматтуулар. Бонусту колдоно беришиңер керек болчу. Эми капитан өзү чечти, айла жок, мен макул болушка мажбурмун. 6-4 эсебинде команда дагы жеңилге учурап калды. Кол чалып коелу анда командага. 6-4 болуп калды. Семет мырза, сиз кандай идея айттыңыз команда? Сиз да көз түйүүнү айттыңызбы? Көз түйүүндө кандайдыр амулеттерди колдонушу мүмкүн, мисалы үчүн европалыктар. Бир нерселер колдонушу мүмкүн. Бирок бул сиз айткан жоопко жетпедик биз баарыбыз эле. Муну сиз ордодон жардам алганда деле көрдүңүз, урматтуу. 7 жашка чейин дегенде бир караш керек беле деп атам да. Диний көз караштан улам деп атам. Жооп бир тарабынан жөнөкөй, анан бир тарабынан татаал. Эки тараптуу жол. Ушул команда пайдаланса болмок деп атам да, кошумча минутлар. Эки мүмкүнчүлүктү команда колдон чыгарып ийди да. Тобокелчиликке барыш керек болчу али, тобокелчиликке барыш керек болчу. Макул. Бул оюн эми. Болор иш болду. Семет мырза, пикириңизди сиз эми айтып бүттүңүз, менимче. Кайсы оюнчуну мындай баалап кете аласыз? Кантемирди баалайм. Бүгүн талкууга дагы активдүү катышты. Кантемир бирок жакшы ойноду чындыгында. Анан туурада жоопторду чыгарды. Аракети жакшы. Бүгүн эмнегедир кайсы оюнчу байкап атам мен бул жерде Нурахмат бир аз пассивдүү болду. Сизге кайсы суроо жакты, Семет мырза? Мага багбан жөнүндөгү суроо жакты. Бул касаптар багбан болуп кеткендиги. Касапчыны күлөгүчү болгон, Ооба. Багбан болгон. Түшүнүктүү. Сагын мырза, кыскача пикир билдириңиз. Кайсы оюнчу жакшы ойноду? Кайсы суроо сизге жакты? Урматтуу алып баруучу, оюн негизи жакшы болду, мурунку оюнга салыштырмалуу. Семет мырза туура белгилеп кетти, биз да Кантемирди көрсөтөбүз. Мыкты ойногон аракет кылды. Бул жерде Исабек мырза дагы аракет кылды, бирок баардыкты бирдиктүү командадан даярданыш керек. Эми 6-4 мурун 6-3кө утулган болчу, бир упай дагы бир аз алдыга. Команда ийгилик каалайбыз. Анан суроолордон ошол да жакшы суроо, бирок эми касапчы башка дегенге караганда биздин жеке оюбуз ар бирибиздин ата-энебиз үчүн, биз үчүн ыйык, биз үчүн аябай бийик, улуу зат. Ошондуктан Алла таалам өмүрүн узун кылсын, ар дайым кечинде, түндө дайым ар дайым биз дуба кылалы, ата-энебиз үчүн ошондо ырыскыбыз кең болот, ишибиз ийгиликтүү болот. Рахмат. Алия эки сөз. Алия, оюнга кандай баа бересиз? Кайсы суроо жакты бүгүнкү оюнда? Бизге дагы ушул Сагын мырза айтып кеткендей, ата-эненин неме дубасын алуу, ата-энеге дуба кылуу, ата-эненин дубасын алуу боюнча суроо жакты. Түшүнүктүү. Бирок ушул курамды сактап калсаңыз жакшы болот негизи. Ушул курам менен жакшы машыгуулар өткөрсөңүз, балким кийинки оюнда жакшы жыйынтык болот деген үмүттөмүн менчи. Анда эмес, урматтуу телекөрүүчүлөр, жалпы жөнүнөн оюнду көрдүк. Команданын экинчи аракети бул. Демек, Премьер Лигага чыгуу оңой эмес экен. Дагы аракет кылыш керек команда. Оюндун акырын биз албетте шириндиктер менен жыйынтабыз. Бар болгон шириндиктерди студияга. Ошол жана ата-эненин ар дайым амандыгын тилеп жүрүү жөнүндөгү суроо. Бул суроо ээси Токоева Гүлбарага дагы акча сыйлык, актив дизайн акча сыйлыгын беребиз. Ошо дагы бир жолу клубтун атынан жана өзүмдүн атымдан ыраазычылык билдиремин. Суроо жөнөтүңүздөр. Биздин жаш билермандарды, улуу билермандарды мындан ары да шыктандырып өстүрүүгө салым кошо бериңиздер. Билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миң жыгат. Көрүшкөнчө аман болуңуздар. Ассалому алейкум.